Мен Кара Кулжа айыл өкмөтүнүн социалдык кызматкердин башкарчысымын. Атым Турмамат, фамилиям Эргешев. Бүгүнкү окуудагы семинарда биз көптөгөн жакшы нерселерди маалымат алдык десек болот. Буга чейин дагы айыл өкмөттөрдө жүргүзүп аткан иштерибиз боюнча салыштырмалуу азыркы темалар боюнча мына КЖАП дейт, элдер менен өкмөттөрдүн астындагы жүргүзүлүп аткан иштерди кандай кылып пландаштырып, анан кандай кылып ишти жүргүзгөн боюнча көп тажрыйба алдык десек болот да. Анан муниципалдык кызматтын башка айыл өкмөттөр менен биргелешип иштешип атканда дагы маселелерди чече турган нерселерди үйрөндүк да. Эки айыл өкмөт биригип туруп бир чоң бир иш чараны чечип алсак, бирөөнүн бюджети азыраак болсо, бирөөнүкү көбүрөөк болсо, ошону эки айыл өкмөт биригип туруп, ошого бир жакшы план түзүп, ошол муниципалдык иштерди алдыга жылдырып чечкенге аябай жакшы маалымат алдык. Бул сабак бизге аябай жакшы натыйжа берди. Будан кийин дагы иштешкенге бизге жакшы мүмкүнчүлүктөрдү биз ушул окуудан окуп, өзүбүз мындай таалим алдык десек болот.